Салам, достор! Кайрадан эле QBasicти баштасак. Бул өткөн сабакта, алтынчы сабакта аягында программаны жазып аттык, келип программабыз иштебей калды. Эмнеге иштебей калды экен десек, менимче, бул жерде эки программа жазып койдук. Мисалы үчүн, азыр бул жерде эмне деп атат? Эгер каникул бонусун кааласаң, бирди бас, эгер каалабасаң, андан башка санды бас дейт да. Эгер бир болсо, анда 10-, go to 10, 10-катардан чыгар, бир болбосо, 20-катардан чыгар. Иштетип көрөлү. Бирди басып көрөлү. 10-катардан чыгар, каникул болуусун каалайм. Бирден башка санды жазып көрөлү. Жообу 2018. Себеп, бирден башка санды жазганда бул жерде келип мына 20-катардан чыгарыш керек эле, бирок дагы кайра «Экранды тазала» деген буйрукту бердик. Ошон үчүн бул программабыз түшүнбөй калып атат, кайсыны чыгарайын деген эмедечи, кайра экранды тазалайынбы же 20- эмени чыгарамбы, кандай деп, 20-ны чыгарып, экранды тазалап, андан кийинки буларды иштеп келип, жообу 2018 дегенди чыгарып берип атат. Ошон үчүн cls дегенди жазбай алып салсак, программабыз иштейт. Экиден башка санды жазып көрөлү. Окууну каалаймын. Андан кийин жообу 18 дегенди чыгарып берип атат. Мынакей, 20-катардан баштап иштеп жатат. Эгер болбосо дейт, бир болбосо print болгон кайсыны жазууну чыгаруу керек да? Ал жообу 2018диби же 20-катардан баштап окууну каалаймын дегенди чыгарды. Анан 100-катардагы жообу 2018 дегенди чыгарды. Керек эмес экен мындай cls дегенди кайра кайра жазып, эки, үч, төрт, беш, алты программа жазайын деп болбойт экен. Дагы эмне? Дагы эң кызыктуусу, бул жерде 101-катарда эмне эле, go to деп туруп, 100-катардан чыгар десек, программабыз башы айланып калат экен. Кайсыны иштешти билбейчи. Мисалы үчүн, go to 10-катар чыгар деп берели. Мисалы үчүн, 10, F5. О, бирди бас, бир чынды басып көрөлү. Каникул болсун каалайын, 10-катардан чыгарды. Бирден башка санды басып көрөлү. Окууну каалаймын, жообу 2018, каникул болуусун каалаймын. Бул жерде дагы түшүнүксүз программа, биз түшүнбөгөн программа иштеп атат. Себеби программаны логикалык жактан туура эмес жаздым мен. Эгер бир эмес болсо, окууну каалайм деп 20ны чыгарып берип атат. Андан кийин эмнени чыгарды эле? Жообу 2018. Кайра эле эмне эле? Окууну каалаймын, жообу 2018, каникул болуусун каалаймын. О. Каникул болсун каалайм, кайра окууну каалаймын деп келип, кайра 10-катарда каникул болсун каалайм дегенди чыгарып, андан кийин end, программа бүттү деп чыгарып берип атат экен. Эгер бул жерге 100 деп жазсак, дагы мурдагындай болуп, программабыз бир нерсе болуп калат. Ушул менин түшүнгөнүм ушул. Дагы эгер туура эмес айткан болсом, кечирим сураймын. Туура жообун билгендер болсо, комментарийга жазып койсоңор болот. Көргөнүңөр үчүн чоң рахмат. Лайк баскыла, подписаться эткиле, досторуңарга айткыла, көрсүн. Канча көп адам көрсө, бизге ошончо жакшы. Мынакей, F5ти басып берейин, эмне болот бул жерде? Эгер туура жообун жазсаң, эмени чыгарып, end, программа бүтөт бул жерде. Эгер туура эмес жоопту жазсаң, программа эмнени иштеп жатат, билбейм, бул жерде түшүнбөй калдым. Эмне болсо да, чоң рахмат көргөнүңөргө. Жетинчи сабакты чыгарууга аракет кылабыз. Силер лайк баскыла, подписаться эткиле. Көргөнүңөр үчүн чоң рахмат.